Yemi Paris'te Paris'ten salam degende Paris'te oturup alıp şu bir oylar gelip atat buna onday degen. Yemi bu yerden Paris'ten köp nerseni öğrendim. Bir jakşı nerseni öğrendim. Biz bağı üyüste oturganda ar kanday dımak küştü de ar kanday oylar gelip ar kanday bir umtuluular var, müdürler var. Bir o koşonun gevirlerin bizden güyüp saldı buna key Paris. Gevirleri kayra güç öttü. Birok caza turgan, cazuçuluk dumaktı güç öttü Çin'in aytkanında. Özü Paris'tin avazı oşondoyu bu, Paris'tin özü yeli oşondoyu bu, şu calpızdan çoğulup gelip oturup, bakırı mağa bir can dembergende oldu. Ben hazır bir oy geldi, 2-3 çıkarma oygu geldi, mümkün buyursa yakın arada caza başlayayım. Oşul ordu. Anan eng negizgisi uluu elin arasında uluu өлкөнүн арасын ичинде uluu шаарда Париж деген uluu шаарда бир жакшынакай ойлор келди. Жакшы ойдун негизгиси мындай. Өзү кыргыз адабияты дүйнөнү кызыктырат экен. Кыргыз жазуучуларынын айта турган сөзү бар экен. Аларды уга турган эл бар экен. Аларды уга турган дүйнө бар экен. Ошол demek biz yazsak bolu öğretik şeyd. Mına biz şu Sultan Raif, Talip İbrahimov bolup çoğu geldik. Uşul yerde oturup bir mınday oy gelip atat da yemi barganı usta biz dağı uşul mına Parisliklerde je mına Oruslarday bolup biz dağı umtulup bir kandaydır bir adaviyatı nar önüktürüğü hareket kılışı üskere okşaydı. Biz özüz çurkavazak, biz üçün bir çurkavaydı. Mına bu yerdeki Orus diasporası tıyını dele çok oken tüzük töp kıyratkan. Östörü çoğulta koyup, ar yerden surap topta oturup, akırımın ondayı bir sonun bir festival desem bolat, mayram bir özünçü bir adavi bir okuyanı yarattı. Biz de oşoğa umtuluzak. Biz de Kırgızstan'da şunday bir uşu seyaktuğu munda mümkün jakşarak bolo. Bir keste Çıngız Aytmatov Isıköl forumu dep bir ay hareket kılıp aldı. Birok al kişi ötö jogorku dengeldeki ötö ataktuu ötö belgilüü kişilerdi çoğultuu alıp bayağı jönökei jazuuçular başka jazuuçular koşula albay turgan bolup kalgan da çöyrözü ötö tar bolup kalgan. Anan alar özü mındayça aytkanda eldin üstünön koyup koyganda özüdön al emi biz ant beyle bunu jalpı jazuuçular üçün бирок таланттуу жазуучулар үчүн, мыкты жазгандар үчүн, мыкты которгондор үчүн, мыкты ошол пропаганда кылып үгүт жүргүзгөндүгү үчүн китептерди ушундай бир сыйлык, эми сыйлыкты деле башында өтө деле көп чоң кылып отурбай эле бир чакан болсо дагы бир сыйлыктар берип, эң негизгиси муну баарлашуу, пикир алышуу, бири биринин тажрыйба алмашуу. Ушундай мааниде тарихте элди чогултса болот, бир чаканыраак эле бир имарат болот, чаканыраак эле бир неме чыгым боло тургандай каражат деле өтө көп кереги жок. Ушулардын баардыгын уюштурса болот экен, болгон ушуга бир аракетибиз керек экен, дагы умтулуубуз керек экен. Анан эми өзүм жөнүндө жеке өзүмө кайрылсам, мен азыр бул жерден бир кыз жакшы дем менен кетип атам. Мындан ары дагы ушу китептерди жаза беришим керек экен. Себеби бир жазуучу дагы адам да, пендебиз. Биз дагы бирде туруп көңүлүбүз көтөрүлөт, илхам келет, эргүү келет. Бирдеки көкөлөп асманды көздөй карай учабыз тиги кыялыбызда. Бирде болсо көңүлүбүз чөгөт, биз дагы мүңгүрөйбүз, биз дагы башыбызды жерге салып калабыз, өкүнөбүз. Ал эми мына азыр мынгул жерде мен дайыр дем алдым, ушу жазам буйрузда. Аман болсок жазамын, анан дагы көп чыгармаларды жаратам деген ойлоомун. Мен азыркы учурда иштеп аттым эле тарыхый чыгармалардын үстүндө. Анан муну Францияга байланыштырып айтсам, Анри Перишо деген француздун бир жазуучусунун Анри Тулуз-Лотрек деген улуу француз сүрөтчүнүн сүрөтчү жөнүндө жазган китебинде
Kırgızlar jönünde aytılgan. Oşol kestele Anri Toulouse-Lautrec'tin maalında ele Anri Toulouse-Lautrec'tin atazı maal maalı menen uuga çıkçıken. Uuga çıkkanında kırgız yerin tokup atına kırgızça uluttuk giyimdi giyip alıp durup uuga çıkçıken. Emne sebepten kayaktan gelgen bul kırgız Fransızlarga? Kaçan gelgen? Men uşun izildeyin degem. Özü oşo bul jerge gelgende oşonda süylöşe keteyin dedim ele. Бирок ага азыр мүмкүнчүлүк болгон жок, бирок катар кылуу алмашып отуруп акыры мүмкүн буйрузга байланыш түзөөр мен ушул жагын изилдеп чыгайын дегем. Жан-Пьер Беранженин ырларында жүрөт көп. Кыргызстар жөнүндө деги эле сактар жөнүндө, гундар жөнүндө ошолор каяктан келген? Ошолорду изилдейин дедим эле. Андан тышкары бизде Ош шаары бар. Бул Францияда дагы Гаскониянын борбору Ош деген шаар бар. Кандайча болуп окшош болуп калды? Эмне себептен окшош болгон? Мүмкүн байланышы барбы? Мен өзүм баягы 2 жылдан бери Акипресс маалымат агентчилигинде тарых боюнча рубриканы алып барып атам. Ошол жерде азынолок сөз айтып кеттим эле. Азыр ошолорду тереңдетип изилдесем деп атам. Мен билишиме караганда биргестеги биздин ата-бабалар келип Европага келип, ушу Европада жашаган жылдар болгон экен, кылымдар болгон экен.